Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Жамаат, сиздер менен Талант Авто Дубай. Америкадагы эмгектенип жүргөн Муратбек деген акама машинаны алып бердим. Өзү Ысык Көлдөн болот. Ака деп азилдашып айтам. Муратбек ака, акчаңызды алдым, келип төлөп атам. From Mercedes, bro. Так. Братан, жеңеме алып бергенсиз, жеңеме өтө сонун машина тандап алып бердиңиз окшойт деп ойлойм. Mercedes-Benz SLA 250, 8700 долларга, панорамалар менен. Мына сиденьяны көрүңүздөрчү. Жеңе мындай айтканда, бизче айтканда, мазза кылып минет. Туугандар, кимге Дубайда машина керек болсо, кайрыла бересиздер. Өтө сонун кылып алып бергенге ар дайым кызматтабыз. Жеңе, кичине убакыт бересиз, бир 5 күндөй. Машинаңызды чек-чейтип, ласточка кылып, кудай кааласа, Кыргызстанга чыгарабыз. Сиздер менен Талант Авто Дубай, иштей беребиз. Депозит көтөрсөңүздөр, машинаны чек-чейтип алып, гаражда жакшынакай кылып, дагы да машиналарга өмүр берип, жакшынакай сулуулук берип, Кыргызстанга жөнөткөнгө насип кыла берсин. Сиздер менен Талант Авто Дубай.